İbadat Jeenbek kızı Aktala rayonduk ooruканасында 3 жылдан бери эмгектене. Терапевт адистиги боюнча Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясын бүтүп эле дароо жумушка орношкон. Дарыгерлердин жетишсиздигинен райондук үй-бүлөлүк медицина борборунда жугуштуу оорулар дарыгери милдетин да алган. Бир ставка менен негизи ошол отделенияда бөлүм башчы болуп иштейм. Ошого 0-10% кошулат. Ал ошол акылаттын 0-10% 750 сом болот. Ал айыл жергесинде жашагандыгы үчүн дагы кошулат. Высокогорьяда жашагандыктан районный коэффициент деп коёт, 50% алар кошулат. Негизги жалпы эки жактын айлыгы биригип 26800 алам. Райондук оорукананын жетекчилигинин маалыматына таянсак, аймактагы үй-бүлөлүк медицина борборлору менен дарыгерлер тобунда жана стационарда 28 жогорку билимдүү медицина кызматкери эмгектенет. Актала райондук жалпы дарыгерлер практикалык борбору 307 штаттык бирдик, 66 дарыгерлер, 42 ооруканада, 24 жетишпейт, 17 башка дарыгерлерге жүктөм. 8 boş orun. Aktalar oyunduk jalpı dargerler praktikalık borborundagı 42 dargerdin 30'u 1,5. Alemin 4 medicina kızmatkeri 1,75 çenmenen iştep jatkanı belgülü oldu. Negizi ştattık birdik toluk bolso, bağı bizdin jobogo layık dargerler bir stavkadan aşpaş gerek da negizi. Negizi 1,75'ke çeyin bolot jönököy vraçtar iştegenge. Birok eger de vraçtar toluk bolup gelse, bir ele stavkaga iştegenge bağı jakşı olmok. Aktaladagı дарыгерлердин жетишпестиги министрлер кабинетинин башчысынын төрагалыгы астында өткөн жыйында да талкууланган. Анда мамлекеттин калктын саламаттыгына кам көрүү саясатында Нарын облусундагы аткаминерлер кайдыгер мамиле жасап жатканы белгиленген. Жалпы канча врач бар? 126. Иштеген. Ошон 24 жетишпейт ал. Ана кантип больница иштеп атат? 26 врач болсо штат боюнча. 24 жетишпейтса, бул эмне деген больница? Главврач штатына кайрылган алып жүрөбүз. Самый главный главврач бар да. Зам главврач бар, бухгалтер бар. Бары бар. Жетишпеген врачтардын зарплаталары кайка кетип атат. Министрлер кабинетинин тапшырмасы негизинде 2 күн мурун атайын комиссия оорукананы текшерип, акимдин туура эмес маалымат бергени аныкталган. 24 жетишпеген дарыгерлердин акчалары бизде жанагында бизде врачтар аз иштеп аткан 1,5 ставка менен иштегенде ошо 24 врачтын ишин дагы алып барып атышат. Калган врачтардык болсо бизде вакансия деп коет, вакансия болуп кармалып турат. Анын акчалары эч жака кетпейт, бизде эмнеде эле сакталып турат. Жылдын этегинде жанагындай экономияны, за счет экономия деп жанагындай инвентарларды жана жетишпеген кээ бир аппаратураларды сатып алабыз. Райондо кардиолог, реаниматолог, неонатолог, невропатолог жана педиатр дарыгерлерине муктаждык жогору. Дүйшөн Шаршембеков, Нурсабылаев, Алатоо 24. Нарын облусу.